Ассаляму алейкум, жалпы биздин «Аалам кабар» Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан биздин мекендештер, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн 7-октябрь 2022-жыл. Мен сиздерге Ош областынын Ноокат районунан чоң салам айтамын, туугандар. Адаттагыдай сиздерге эртең мененки валюта курстарды тааныштырайын. Андыктан колдоо иретинде бир лайк менен кирип келип, ушул каналыбызды колуңуздардан келишинче бөлүшүп коюңуздар колдоо иретинде. Ошол, туугандар, бүгүн Ноокат шаарында погода өтө жакшы, ушундай көрүп турганыңыздардай. Анда эмесе кеттик, эртең мененки курстар кандай болду, сиздер менен биргеликте чогуу көрүп чыгайлы. Туугандар, бул чыгарылышты биз Докс Банктан баштайбыз. Бул жерде сатып алуусун айтабыз: доллар 81,50, евро 80 сом 80 тыйын, рубль болсо 1,31. Азия Банк боюнча айтсак, туугандар, бул жерде доллар 82,60, евро 80 сом 30 тыйын, рубль болсо 1,31. Коммерциялык Кыргызстан банк: бул жерде доллар 80 сом 50 тыйын, евро 79,50, рубль болсо 1,31. Байчун банк: доллар 82,50, евро 80 сом 30 тыйын, рубль болсо 1,31. Акча алмаштыруучу жерден маалымат беребиз, обменка: бул жерде доллар 83, рубль болсо 1,30 экен. Эко Исламик банк: бул жерде доллар 80 сом 80 тыйын, евро 78,50, рубль болсо 1,30. Финка банк боюнча айтсак, бул жерде доллар 82,20, евро 81, рубль болсо 1,31. Мына ушундай, туугандар, бүгүнкү 7-октябрдын эртең мененки Ноокат шаарындагы валюта курстары ушундай болду. Буюрса, сиздерге түшкү курстарды да көрсөтүшкө аракет кылабыз, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, каналды колдоп дегендей.